Бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Үч көз, — дейт, — дозохту көрбөйт», — деген да. Үч түрлүү адамдын көзү дозохту көрбөйт экен, дозох дагы аларды көрбөйт экен. Таргиб ва Тархиб деген китепте келет. Хазірет Муавия разиаллаху анху риваят, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Саласатун ла тара а'юнухумун нар», алардын көздөрү дозохту көрбөйт деген. Кайсы үч көз экен? Арабтын көзүбү же кыргыздын көзүбү же сулуу көзбү же куник көзбү же жаштыкыбы же карыныкыбы же бизнесмендин көзүбү же кимдин көзү өзү? Айтат: «Айнун харасат фи сабилилlah». Биринчи көз — Алланын жолунда сакчылык кылган көз. Алланын жолунда уктабай, өзүнүн жоро жолдошторун жана алардын буюмдарын кайтарган. Экинчиси: айнун бакат мин хашиятилла. Кандай көз десе, Алладан коркуп, көздөн жаш аккан, Алладан корккон көз. Кээ бир риваяттарда келет: Алладан коркуп, көзүңүздөн жаш чыкса, периштелер ар бир амалды жазат да. «Е, Алла, канча жазайлы соопту?» — десе, Алла айтат экен: «Менен коркуп, көз жаш чыгарды деп эле жазып койгула, кыямат күнү бунун сообун мен өзүм берем», — дейт. Муну эч ким билбейт, канча сооп берилгенин, дейт. Устазыбыз айтат эле: «Алладан корккон көз жаш дозохтун отун өчүрөт», — дейт эле. Бир тамчы суу ушу кайнаган дозохтун отун өчүрөт дейт эле. Үчүнчүсү: айнун кафат ан махаримилла. Үчүнчү ушундай көз — Алла субханала таала арам кылган, караганды арам кылган, ошол жерден көзүн тарткан, намахрамдар болсун, кайсы нерсени Алла арам кылса караганды, ошону карабай көзүн тарткан, мына көздү дозохту көрбөйт деген. Ошон үчүн, туугандар, жараткан Алла субханала тааладан дайыма жакшылыктын талапкери болойлу, Аллага жакындагандын аракетинде болойлу. Алла тааланын күн сайын мухаббаты, неаматтарына шүгүрү күчөйсүн, күн сайын азабынан, каарынан коркуу күчөйсүн, күн сайын үмүтүбүз бекемденсин, эч качан үмүтсүз болбойлу, өзүбүз да оңолгонго, башкаларды оңдогонго аракет кыла берейли, бузулгандан, бузгандардан сактана берейли.